Кандай суроо берсе, кайсы тилде суроо берсе, мен ошондо жооп берейин, э? Кесиптештер даярбызбы? Да? Мен Назгүл, мен уруксат болсо журналисттерге бир кичине кыскача кайрылуу кылып коеюн, э? Анан кийин суроо жооптошсак болобу? Ооба. Урматтуу журналисттер, мына сиздердин көбүңүздөрдү мен жакшы билип калдым. Ушу 8-9 айдын ичинде сиздер менен мен тыгыз иштеп аттым деп ойлойм өзүм. Убактын жетишинче, колдон келишинче сиздердин жазган информацияңарды, берген сюжеттериңерди мен такай карап атам. Сиздер бизге өтө чоң жардам берип атасыздар. Сиздер биздин мамлекеттин, элдин күзгүсүздөр. Кандай гана суроо болбосун, кандай гана сюжет болбосун, мен аны туура кабыл алам, андан туура жыйынтык чыгарам. Баягы биздин кээ бир кезде ой жетип, бирок кол жетпей калган учурлар да бар. Биз ошого аракет кылып аттык. Эми негизинен проблемалар шаарда өтө көп. Бирок ал проблемадан биз коркпойбуз. Ал проблемаларды чечишибиз керек. Ошого биз милдеттүүбүз. Ошон үчүн бизде исполнительный власттын функциясы ушундай. Биз элге кызмат кылышыбыз керек. Ошол кылып аткан кызматты кемчилигин дагы, жетишкендигин дагы, жетишпей аткандыгына сиздер суроо берип, чагылдырып туруп атасыздар. Мен сиздерге чоң ыраазычылык билдирем. Баарыңарга ишиңиздерге ийгилик каалайм. Эми сурооңуздар болсо берсеңиздер, мен жооп бергенге даярмын. Да. Талайбек, я хотела уточнить, еще 2 школы остались, которые не открыли. Когда будут открывать эти 2 школы и почему их еще не открыли? В общем, Рух и Мурас дались. Сейчас мы, Рух и Мурас, уже дети учатся. Мы не открываем, потому что у нас должна быть делегация, пока определяется. У нас будет, с других стран будут делегаты. Сейчас правительство рассматривает вопрос, когда открывать. А так школы, в принципе, все готовы. Хорошие школы остались, тем более. А мы детей пустили, они сейчас учатся в этих школах. Спасибо. Ушундай кызыл китеп канча жаранга берилди бүгүнкү чейин, анан качан берилиптир баары? Булар негизинен закон амнистияга туш келген адамдар, участоктор бар. Эми 30 жыл бүгүн өзүңүздөр көрдүңүздөр. Канча жылдан бери ала албай жүрүшкөн. Мага да приемга келген. Президентибиз Садыр Нуржоевич өтө чечкиндүү кадам кылып, ушу элдердин 30, 40, 50 жыл, кээбиркилеринде 60 жылдан бери жашаган үйлөрүнө кызыл китебин ала албай жүргөн. Мен бүгүн ошо кызыл китептерди эмне үчүн бүгүн ушул жерде тапшырдым? Себеби бул эң биринчилери. Себеби биздин райондо, ар бир райондо 4 райондо 4 комиссия түзүлгөн. Себеби биз эгер шаарда бир комиссия түзүп койсок, ал деген дагы очередь болмок. Ошон үчүн ар бир райондо комиссия түздүк. Комиссиянын составына дагы биз ишин жакшы билген, порядочный, элдерди кыйнабай турам деп ушундай жакшы состав комиссия түздүк. 4 райондун комиссиясы иштеп атат. Азыр 400дөн ашык документтерди кабыл алды. Мына бүгүн биринчилерин бердик. Анан кадастрдагы, архитектурадагы мен ушу бүгүн кызыл китеп тапшыргандан сурап өздөрүнүн оозунан билип алайын дедим. Кандай кыйынчылыктар болуп атат. Мына сиздерден кийин ала тураңдагы 4000ден ашык 5000ге жакын киши бар. Ошо 5000 кишиде дагы ушундай проблемалар болбосун. Биз эгер биринчи берип баштаганда созулуп, кандайдыр бир кагаздарды, бюрократический барьерлер болсо ошону сурасам, мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, мен элден ой жакшы экен, архитектураны дагы, кадастрдагы, биздин комиссияга дагы ошо WhatsApp группалардан жазып, приглашениелерди берип, бизди сырттан тосуп алып, ушундай мамиле кылып атат деп ыраазычылыгын билдирип атат. Мен дагы өзүм ойлодум, значит, биздин службалар дагы элге кызмат кылганды үйрөнүп, жакшы мамиле кылып, убагында кээ эле ишин бүтүрүштө эмес, мына жакшы мамиле кылып, баягы ылдам бүтүрсө деген бизде президенттин койгон тапшырмасы бар. Ошон үчүн биздин комиссияларга дагы, архитектура, кадастр службасына дагы биз тапшырма бергенбиз. Так аткарыш керек. Бул президенттин тапшырмасы. Ошондо 5000ден ашык адам кызыл китеп алат. Андан тышкары
Мен сиздерге айтып кетейин, бүгүн кызыл китеп тапшырганда да айттым. Мына свалочный полигондун тегерегинде 3 бизде конуш бар, алар ала албайт, охранный зонасы бар. Газопровод этердин жарылып кетсе нормасы бар, охранный зонасы бар. Же болбосо кээ кезде теплотрасс өткөн бар, саркофаг бар, ушундай. Ошол закон амнистияга туура келбей калган положениесинде ушулар кирбей калды. Себеби или ошол свалочный полигондун тегерегиндеги жерди ошол 3 айды китеп берип узаконить этиш үчүн биз анда ошол жерде завод куралы деп пландап атабыз. Биз заводду курсак, ошол свалочный полигондун тегереги 45 гектар, 45 гектардын үстүн чет мамлекеттеги кылып, Европадай кылып, сквер кылып койсок, анан биз узаконить этсек болот. Себеби ошондой түтөп аткан, күйүп аткан жерде биз китептерди жанагы маселени чечмейинче узаконить этип бере албайбыз. Бул өкмөттүн токтомунда положениеде ушул маселеде каралган. Же болбосо жанагы газопроводду айтып атам, же линия электропередачанын ден соолукка зыяны бар, өзүнүн нормасы бар. Муну биз чечишибиз керек. Биз азыр баягы проблемасы жок. Биздин положениеге туура келгендерди биринчи очередь берип бүтүшүбүз керек. Анан кийин биз башкаларын дагы ушул жол менен чечип кете беришибиз керек да. Пландар коюп жатат. Дагы мектептер курулабы же ушуну менен токтойбу? Өзүңүздөр баягы жыйынтыктоочу Кыргыз драма театрында бизде иш-чара өттү. Ошол жерден биздин урматтуу президентибиз менен дагы кабинет министрликтин председатели Акылбек Сөмөкович да ошол жерден ушул маселени биз сүйлөштүк. Эми биз азыр муну анализ кылышыбыз керек. Мына кээ бирки жаңы конуштарга бардык, мисалы үчүн Мурасордон айтсам, ошондо жер участогу бар. Мектеп маселесин чечтик Мурасордо. Өзү чоң мектеп 870 ученический мест, почти 2,5 миң окуучу окуй турган болду. Ошол жерден бала бакчаны сурап атат да. Анан дагы биздин мына жаңы конуштарда 7-8 жаңы конуштарда мектеп маселеси бар. Мына азыр биз жаңы эле бүтүп быйылкы жылдын итогун чыгаргандан кийин эмки жылга мен анализ кылып, шаарга дагы канча мектеп, канча бала бакча куруш керек. Анан ошонун акчасы канча болот, бюджети канча болот. Ошондой сунуш менен өкмөткө бара турган болдум. Өкмөт менен тактап, эмки жылга титульный списокко киргизип, анан быйылкыдай болуп биз быйыл кечирээк баштап калдык, майдын аягында баштап калдык да. Муну 1-сентябрга ачыш үчүн биз титульный бекиткенде биз февралда башташыбыз керек экен. Ошондо 1-сентябрга канча мектеп, канча бала бакча курсак да 1-сентябрда ачкандай расчет менен иштейли деп ойлоп атабыз. Будьте добры, голос впереди коротко. О проделанной работе, результаты где плана? Начнем с красных книг. Да. Подписан указ. Наш уважаемый президент Садыр Нурбачевич, когда была встреча с населением, это в Чуйской области и в Бишкеке, народ поднимали вопрос. Несколько десятков лет этот вопрос не решался. Когда мы получили независимость, с тех времен этот вопрос не решался. Даже Токольдөш, жилой район Токольдөш, ко мне на прием приходили некоторые, очень многие приходили, живут. Токольдөш существует почти 70-80 лет. А потом ссылку делали на то, что в генплане это не предусмотрено. А генплан утверждался 20-30 лет назад. Вот такие моменты были. Поэтому наш президент принял решение, подписал указ, поручил правительству, правительство разработало положение, соответственно мы свои положения приняли, и мы начали выдавать красную книгу. Ну, люди живут на своих домах без собственности не имеют, это нонсенс. Поэтому сегодня первый поток, который мы сегодня вручили, я специально пригласил сюда, хотел услышать от них, какие при оформлении, получении красных книг, опять не получилось, всякие бюрократические барьеры, я хотел услышать от них, при получении красной книги, какими проблемами они столкнулись. Они в один голос сказали, да, в адрес архитектуры, адрес кадастра, адрес комиссии, говорили слова благодарности. Потому что они СМС писали, встречали на улице, говорят, проводили. Вот такое четкое внимание было. Ну, это хорошо, прекрасно. Значит, исполнительные власти начали работать. Я так понимаю.
Если были вопросы, я их призывал на открытый разговор. Не какой-то кампанию провести, показать в соцсетях, что мы работаем, делаем. Такого не было. Я специально, неожиданно, мои заместители тоже, кто здесь участвовал, они даже не знали об этом, какие вопросы я буду задавать. Я просто с народа самих хотел услышать их мнение. Мнение хорошее, положительное. Я даже рад, молодцы, раз наши службы начали работать, относиться к своим обязанностям очень порядочно. Это главное было. Ну, теперь участки, почти 10 тысяч участков мы должны узаконивать. Это есть участки, которые не можем узаконивать согласно закону об амнистии, потому что есть охранные зоны, линии, высоковольтные линии электропередач проходят, газопровод проходит, свалочный полигон, саркофаг. Вот такие есть, которые нельзя узаконивать, потому что людям там жить вредно. Не дай бог завтра что-нибудь случится, ответственность тоже есть. И здоровье. Наталья Штукова, Кактус Медиа. На этой неделе должны были запустить школьные автобусы. Можете сказать, когда они будут запущены и какие школы будут охвачены? Как пилотный проект. Охватывает 5 школ. 29, 69, 28, 13, 70 школа. Частная компания, у них было желание, обращение, как пилотный проект, детские школьные автобусы запустить. Этот проект мы с удовольствием одобряем. Если как пилотный проект этих 5 школах запускаем, если в дальнейшем будет показывать результаты реальные, продвижки для наших школьников, мы дальше будем это продолжать дальше. Как компания называется? Компания ОСО Скулбас. Частная компания. Бұл біз азыр транспортный проблема бар шаарда. Ошон үчүн балдарыбыз мектептен чыкканда балдарыбыз остановкаларда автобуска түшө албай проблема создаваться этилип атат. Ошонун бир чече туран бир жагы ушу Скулбас деген частный компания бизге кайрылды. 29, 69, 28, 13, 70 деген мектептерде biz школьный автобустарды кой берелик, биздин автобустар. Эгер ошол жакшы иштеп кетсе, пилотный кылып кой берип атабыз. Анда мындай проекттерди биз пилотный эмес, бардык мектептерге чекесинен көбөйтөлү деген пландарыбыз бар. Азыр эмки жумадан баштап ушу иштеп баштайт. Требованиябыз бар. Себеби ошол гана мектептин балдары гана ушул автобустарга түшүш керек. Автобустун ичи таза болуш керек, технический бар тең оң болуш керек. Ошондой шарт менен анан кийин биз ошол компанияны киргизип пилотный кылып баштайлы деп атабыз. Ошон үчүн биз азыр 15 декабрга чейин деп сүйлөшүп атабыз. Соцсеттерде ичине чыкты. 120 жаңы газомоторный автобус келет буюрса. Биздин департамент транспорт менен ушу БАТПнын начальниги азыр ошол Кытайда заводдо жүрөт. Акчабыздын баарын котордук. Муну шаардын бюджетинен алдык 1 миллиард сомго. Мындай автобустар дагы ар кандай суроолор болбосун, мындай автобустар биз алып аткан автобустар прямо заводдон алып атабыз. Алматыда өтө ушундай көп. Россиянын 28 шаарында ушундай автобус алды. Бул өзүн мировой рынокто, Европанын шаарларында да өзүн көргөзгөн, экологически таза, газ менен жүрө турган автобустар, чоң автобустар, низкопольный, биздин бардык требованияга жооп бере турган автобустар. Буюрса ушул автобустарды ушу 15 декабрга деп пландап атабыз. Келгенде биз 3 маршрутный схеманы разрабатывать эттик. Мына өзгөчө мына центр жакта пробка болуп атат. Ушул жака 3 маршрутный схеманын варианттары бар. Анан ушу схема менен кой берсек, буюрса мына центр жактагы пробканы да чечебиз. Анан көбүнчө могу жыл массивдерде маршрутный таксилерде келбей калып атат деген бизде да ушундай суроо талаптар бар. Биз ошол микроавтобустарды ичине кеңейтип, сыртка бардык жаңы конуштарга ушуларды жылдырабыз. Алар да иштешет. Мен ушул жаңы конуштарды деген шаарга киргизүү кошу боюнча дагы иштер айтылбайт эле, ошол качан чечилет? Анан азыркы эле ошол маршруттук каттамдар боюнча ошол шаардын четиндеги жаңы конуштар, мисалы Аордо 3-тө жанагы Гагаринден жогору асфальттанбадыбы? Ошондой
жаңы конуштарда асфальт болгону менен тар болуп калды да, анан сиз айтып атпайсызбы азырда автобустар жүргүзөбүз деп. Автобус жүрөлү деп атат, бирок жол тар болгондуктан автобус жүргөнгө болбой атат да, барбай атышат жол тар болуп калыптычы. Ошол маселе кандай болуп чечилет? Негизи биз сиздин биринчи сурооңуз бул жаңы конуштар дегенден ошол терминден таптакыр кетишибиз керек. Жаңы эмес, шаар эле да. Мына 20 жылдан ашып кетти биз жаңы конуш деп жүрөбүз. Жаңы эмес, кээ бир ошол биздин конуштарыбыз жолдору, кээ бир конуштарыбыздын жолдору. Мына Бишкектин Борбордун жолдору да караганда жакшыраак болду да. Бул сүйүнө турган нерсе, жакшы нерсе. Жанагы китайский грант эсебинен 60 көчө жасалды. Бартен качествосы жакшы, бир канчасын ачтык, 5 мост бүттү. Аны да көрдүңүздөр, сиздер менен чогуу ачтык. Аны эле күтүп отурбай, биз местный бюджеттен дагы 30 көчөнү жасадык, 60 километр. Эми мунун баары тең эле баягы маселелер көп. Ошо жаңы конуштарды биз жаңы конуштар эле шаарга ошол болот. Андан тышкары мен сиздерге айта кетейин. Азыр кабинет министри ушундай бизге тапшырманы милдетти коюп атат. Биз негизи эле могу Чүй областынын территориясын азыр жаңы генпланын иштеп чыгышыбыз керек. Ушу Чүй областынын территориясындагы Бишкек шаарынын өткөрүү маселеси каралып. Дагы Бишкек шаары кеңейиш керек. Мына 2 жылдан баштап Бишкек шаарынын ошол жаңы генпланын түзүп, биз азыр ошо мурда ушу генплан тартканда биз баягы ручной тартчыбыз да. Азыр аэросъемка деген бар, жаңы технологиянын заманы. Ушу Чүй областынын примыкающий территориясын Бишкек шаарынын ошо координаттары менен тартып, анан Бишкек шаарынын территориясын Чүйдүн бир топ территориялар Бишкек шаарына кириши керек. Анан ошондон кийин целом бир карашыбыз керек да. Маршрутный схеманы да карайбыз. Себеби эмки жылдын биринчи жарымына чейин биз айтып жүргөн жана ЭБРдин, АБРдин автобустары, электробустары да келет. 400дөн ашык 120 электробус, 250 автобус, 120 автобус, 3 проект бар. Ошол менен биз почти 400дөн ашык дагы проекттер менен автобус алабыз. Анан сиздер биздин шаардыктардагы алабыз деп эле келе атасыңар, качан аласыңар деген суроолорду берип атат. Эми бул международный проекттердин процедурасы аябай узун болот экен. Себеби бир тендерин 2 ступень чаты кылып өткөрүп, анан 6 ай өткөрүп, анан ратификация кылат жогорку кеңештен аябай өзүнүн процедурасы ушундай. Эми буюрса шаардыктар бир аз чыдап турса, мына 23-жылда мына жыл бүтүп калды. Бүткөн жөө өзүбүздүн 120 автобус ага чейин келет. Андан кийин 400дөн ашык автобус, жылдын биринчи жарымында 500 автобус келет. Мына ошондо биз сиздер айтып аткан жаңы конуштардын баарын эске алып туруп бир жакшы схеманы ойлоп таап, анан шаарыбыздар жана смогтон кутулуш үчүн ушу маршрутный схеманы кое беришибиз керек да. Ошондо даярдап атабыз биз жана автобустарыбызга, биздин водительдерибиз дагы маданияттуу болуп, форма одеждасынан бери даярдап атабыз, кийгизип. Биз дагы анан электронный билетирование киргизиш керек. Биз ошол алдыга жылышыбыз керек. Анан сиздер суроо берейин деп турушуңуздар керек. Мына тариф маселесинде сиздер берели деп атасыздар. Мен сиздерди сезип турам. Себеби тариф маселесин элдерде көтөрүп атат. Сиздер ойлоп көрсөңүздөр, ана биздин бир туура эмес кылып аткан нерсебиз, мына энергетика системасын карап көрсөңүздөр, кандай ишкана болсо дагы мына телевидение сиздердин компаниядагы рентабельный болуш керек да. Убыточный же бюджет отуш керек эмес. Өзүнө сактаган жок дегенде 12% рентабельность болуш керек. Ал компания өсүш керек да, развитие болуш керек, сиздерге оборудование сатып бериш керек. Ошол сыяктуу барлык отрасль ушундай. Энергетикадан биз себеби тарифти көтөрөйүн десе эле элдер митингге чыгат көп. Антип отурсак биз мына иштеп аткан автобустарды жана мусорубуздарды тарифimiz заработная плата көтөрүлүп атат. Постепенно баарын эмес, дифференцированный четинен көтөрүп, анан кийин баардык рентабельный болуш керек. Элди мындагы акыбалын караш керек. Зарплаттары баары көтөрүлүп калды, бирок мына мусордун тарифин карап көрсөңүздөр 25 сом. 25 сомго бир айда канча мусор чыгарат ар бири.
Анан ушундай маселелер бар. Муну эми созуп эле келе жаткан транспортный тарифти дагы соцсеттерде дагы прессада аябай көп обсуждение болуп атат. Эми мурдакы бекитилген тариф болгондо бензиндин баасы, дистопливонун баасы 45 сом болсо азыр 70 сомго чыкты. Почти 70-80% көбөйүп кетти. Муну да эске алышыбыз керек. Бардык жагын эске, элдин баары социальный положениясын эске алыш керек. Бир золотая серединаны таап, бирок астыга жылышыбыз керек. Транспорт, автобустардын Жол боюнча. Автобустардын жолун биз ошол жанагы схема движения маршруттарын жасап атпайлыкпы? Биз ошону эске алышыбыз керек. Чынында жанагы кичинекей жолдордон автобустарды маршруткалар жүргүзө албайбыз. Муну специалисттер менен, гаилер менен жанагы 3 вариант схеманы разработка кылган, ошону эске алышыбыз керек. Жолдун дагы нормативи бар. Сиз туура айтып атасыз. Эгер кичинекей жол болсо аяка кантип биз маршруткалар жиберебиз? Жибере алабызбы? Нормасын караш керек да. Ар бир көчө боюнча караш керек. Они несут ответственность, не только они будут сопровождать, потому что эта компания, это крупный это завод. Вместе с этим автобусом ВКС связь у нас была с ним. Я недавно, в прошлой неделе с ним разговаривал с заводом. Автобусы стоят, они готовы, эмблема города Бишкек. Он сам прилетает с этими автобусами и будет обслуживать. Не то, что неисправности, но новые автобусы должны быть гарантия, во-первых. Срок гарантия есть. Кроме того, они должны поставлять этот завод запчасти в случае чего через 4-5 лет, если какие-то запчасти нужны, этот завод будет поставлять. У нас поэтому есть поручение президента работать не посредниками, а прямо заводом-изготовителем. Поэтому мы пошли на этот путь, с заводами работаем, посредников исключаем, поэтому мы дешевле и качественно должны получать и хоть автобус, хоть стройматериал. Таким путем мы занимаемся этим вопросом. А можно дополнение к вопросу? Вот по поводу схемы движения этих автобусов. Вот горожане присылают свои предложения, а мэрия может рассмотреть? Конечно, конечно, как без этого. А куда им нужно обратиться? Либо куда? Сейчас мы будем наши отработанные схемы мы будем запускать. Каждый гражданин может это увидеть, какие предложения будут готовы, потому что Горкеңеште тоже будем утверждать эти схемы, маршрут движения. И наши депутаты, и наши горожане должны принимать в этом участие. Обязательно. То есть с учетом их предложений? Да, конечно. Можем корректировать, да. Так оно должно быть. Потому что житель-то знает, где какие проблемы. Лучше нас знает. Если... У меня вопрос. Фамилия, имя, СМИ и вопрос погромче. Елена Бакишева из АКТС. Сколько детей оплатили тем, кто построил 15 школ? Насчет финансирования, да? Нет, сколько детей школа не оплатили? Охватили, у нас проектные мощности были 6800. Сегодня там учатся в наших этих школах 20 тысяч. 20 тысяч учатся, потому что сейчас классы большие размеры. Если наши старые школы были там 18 или 17 квадратных метров, здесь почти 25-30 квадратных метров. Они просторные, удобные, поэтому сегодня реально учится на сегодня, где мы открыли школу, 20 тысяч детей. 20 тысяч ученических мест мы обеспечили. Это сколько человек в классе получается? Максимум 30. Раньше было, каждый классе учились от 47, иногда доходили до 50. Допустим, позавчера мы открыли 73-ю школу, микрорайон Тунгуч, там учились 3000 детей. Сейчас 600 детей перешли на Рухимрас, на новую школу, около 1000 новые здания, которые строили. Все теперь ближе нормам мы уже начали, наши дети. А как вопрос с педагогами решается в этих школах? Где, то есть откуда педагоги приходят? В общем, здесь как раз вопрос финансирования. Тем более увеличение заработной платы наших учителей и дошкольных учреждений. В общем, единственный город, столица нашей республики, город Бишкек, мы финансируем заработные платы и содержание всех коммунальных услуг с местного бюджета. Сейчас мы ставим вопрос, перевели их в республиканский бюджет. Для развития нашего города должны оставаться деньги. Это почти
40% бюджета нашего города. Сейчас этот вопрос мы поднимаем. Нас поддерживают депутаты нашего городского кеңеша, нас поддерживают депутаты, которые избраны в Джоварка кеңеше, я с ним тоже встречался. Вопрос поднимаем. Этот вопрос мы обратились в Министерство финансов и Кабинет министров. Естественно, если 5 миллиардов сомов переведут финансирование в республиканский бюджет, как и в других регионах, конечно, это 4 миллиарда, 5 миллиардов остался на развитие города Бишкек. О чем мы говорили, хотим дорога не ждать, когда-то что-то, где-то какого-то инвестора найдем. Подземные переходы, тротуары, очень много проблем, которые у нас денег не хватает. Желание есть, проекты есть, предложения есть, но финансов не хватает. Поэтому этот вопрос на 2023 год при формировании бюджета мы очень остро и конкретно ставим по каждому проекту. Все-таки о педагогах в этих школах. То есть эти педагоги приходят, учителя на работу новые, или то есть из каких-то других школ? У нас же нехватка учителей вообще в школах. Нет, сейчас желающих работать учителям очень много. Многие даже уехали за границу, они возвращаются. Которые работают на базарах, тоже возвращаются. Проходит конкурс и принимает на работу этих учителей. Набор почти полный. Желающих очень много работает учителем в связи с повышением заработной платы. Сколько школ и детсадов еще требуется в Бишкеке? Я в начале своего выступления говорил, конечно, строительством 15 школ и одного детского сада проблему мы до конца не решили. На следующий год мы только завершили. На следующий год учетом и предложением мнений наших горожан, когда мы открывали эти школы, там многие говорили, там детский сад надо, земельные участки надо строить. В некоторых жилмассивах у нас школ, сейчас надо потребность школ. Сейчас мы будем анализировать. На следующий год какие школы, где, какие детские сады будем строить, формируем список, будем включать титульный список и защищать при формировании бюджета на 2023 год. Тогда мы можем сказать точно, вот начало будет такой, конец будет такой. У нас был, я предложил, что мы начали, вот в этом году мы начали почти май месяц, мы поздно начали. Мы должны зимой подготовить все проектно-сметные документации. В феврале, если мы начнем эти школы, детские сады, которые к 1 сентября мы должны сдать все объекты. У нас теперь опыт есть, тем более строительные компании, которые принимали участие в строительстве этих школ, они будут без тендера будут участвовать, потому что они показали себе, согласно утвержденной сметы, которую Госстрой утвердил по смете, мы сэкономили 9 миллионов 700 тысяч долларов за это из 16 объектов. Это дополнительно 3 школы мы сэкономили, можно сказать. Об этом вы слышали, озвучил президент наш Садыр Нургоджевич. Поэтому, если с таким темпом будем строить, мы, наверное, обеспечим школами, детскими садами город Бишкек. А за счет чего была экономия? Мы исключали посредников. Почему мы с заводами работаем, заводом-изготовителем? Приобретение материалов. Ну, тендеры надо отменять вообще. Тендер это вообще схема нехорошая. Прямые, тем более мы привлекали крупные строительные компании, как Авангард-Стиль, Ихлас, Лидерхаус, Винспецстрой. У них есть свои бетонные заводы, у них есть своя строительная техника, у них есть производственная база, у них есть оборотные средства, которые тендер выигрывают, кроме своей квартиры трехкомнатной, ничего там нету. Это, считайте, это все посредники. Председатель кабинета министров сказал, делайте 2 списка, один черный список, один белый список. Кто будет попадать, которые активно принимали участие, еще сэкономили, будет без тендера будет участвовать в строительстве социальных объектов. И тогда будет экономия. Как у нас бывали до этого, принимают участие, цены разные дают, потом это свое отдают другим компаниям. Ну, они просто участники этой компании, получили лицензии,
Надо, такие компании надо лишить, включить в черный список, лишить лицензии надо. И проектные организации тоже такие есть. Чтобы субподрядчиков работает. Да, да, напрямую работает, а этот тендер выигрывает, потом передает, получает свои проценты и отдает другим строительным компаниям. Так нельзя делать. Поэтому это поручение президента, премьер-министра, работать прямо с таким строительным компаниям. Мы сейчас будем делать список, с ними будем работать. Она будет дешевле, естественно. Еще вопрос. В городе Ош уже внедрили дифференцированный тариф на проезд в общественном транспорте. Почему для Бишкека это становится проблемой? Мы будем делать. У нас, в принципе, все готово. Мы ждем, когда мы получим новые автобусы. Из-за этого мы должны были... В общем, в принципе, у нас все готово. Как получим новые автобусы, это комплексный подход должен быть. А сроки Поэтому... можете назвать? Сроки можете назвать? Сроки до 15 декабря мы планируем получить. Директором завода, который изготавливает автобусы, я переговорил. Обещает 15 декабря поставить нам автобусы, 120 штук, почти автобусы, низкопольные, газомоторные автобусы. Будет. Еще вопрос. С чем связано увольнение вице-мэра Олега Попикова? Улучшилась ли ситуация с мусором в Бишкеке? Улучшится с мусором. Сейчас мы Попиков и другие. Дело не в этом, дело в личном. Если человек справляется, должен работать. Если не справляется, мы когда принимаем на работу испытательным сроком на 3 месяца. Если человек справляется, остается, может идет на повышение. Если человек не справляется, мы меняем людей. Дагы бир кошумча суроолор болот ошо. Ага. Шаарда жайгашкан полигондун рекультивациясы боюнча азыр учурда кандай иштер алып жатасыздар? Свалочный полигон боюнча биздин дагы ушул проблемный, эң острый турган проблемный вопростордун бири свалочный полигон. Мен өткөндө сиздер менен жолукканда айттым эле. Ушу 16 объект куруп бүткөндөн кийинки биздин жумуш, менин жумушум мэр катары мусорозавод куруш керек. Мен 2 чоң шаарга барып келдим. Чехияда да, Прагада болдум. Австрияда, Венада болдум, Москвада болдум. Мен азыр инвесторлорду издеп бир 10 чакты меморандумга кол койгонбуз. Бирок ошол меморандум дегенибиз меморандум боюндан калып атат да. Бирок биз 2 компанияны азыр тандадык. Бирөө американский технология, алар учуп келишти, эксперттер келип өзүнүн предложениясын азыр иштеп атат. Свалочный полигондо жүрүшөт. Учуп келди. Евгений Кор деген. Экинчи чешский компания. Ал компания 8 күн берди иштеп кетти, экспертный группасы. Бизге жакшы сунуштарды берди. Биз азыр финансирование механизмибиз карап атабыз. 2 компаниянын бирөө менен Кудай буйруса жаңы жылга чейин мен контрактка кол коем. Меморандум эмес, контрактка кол коем. Ошондо Бишкек шаарынын тургундарына айтам. Мындай завод болот. Көргөсөбүз, презентация кылабыз, сиздер аркылуу жеткизебиз элдерге. Момчада башталат, момчада бүтөт, момча суммага жолу мындай деп биз ошого айтабыз. Себеби биздин шаардык тургундар ушуну айтып берип 30 жылдан бери результат чыккан эмес, буйруса заводду курабыз. Эми ага чейин заводду күтүп отура бербей, свалочный полигондо мен бир канча жолу болдум. Депутаттар менен да чогуу ошол жерден сөз болду, аны көрдүңүздөр сиздер да. Завод боюнча азыр 23 миллион сом акча бөлүп берип атабыз. Ошол свалочный полигондун тегерегин железобетонный немелер менен, ограждение менен тособуз. 45 гектар жерди. Видеокамераны коебуз. Ошол жерде азыр бизде тараза турат. Таразага киргизебиз. Ар бир кирип чыккан машинени канча куб, канча тонна мусор түштү баарын фиксировать этебиз. Себеби деген элдер муну күтүп отурбаш керек да. Биздин завод 2 жылга чейин кура турган болсок, 2 жылга чейин ошол жердеги жаңы конуштагылар күтүп отурбаш керек. Мына ошону таптаза кылып, тегерек четин бекитип, железобетон менен азыр тозобуз дагы, ичин рекультивация жасап, түтүндөрүн өчүрүп, өртүн өчүрүп, таптаза кылып турабыз. Анан параллельно заводду куруу беребиз. Мына ушундай кадамдарга биз барып атабыз, акчаны болсо бөлдүк.
буйруса ал жерге тартип кылабыз. Эми мусоро заводтун мен сиздерге бир артыкчылыгын айтып кетейин. Мусоро завод бул Европанын көп шаарларында курулган, жанагы американский компания дегенибиз бул жаңы технология. Биздин эксперттер мага заключениесин берди. Биз ушу мусордон биздин кээ бир адамдарыбыз бул ушул өзүнчө бир схема бар бу жерде. Схеманы жакында угасыздар, схеманы ачабыз. Ушул мусорный финансовый схема менен иштеп жүргөн адамдар. Шаар бул эксперттердин чыгарып бергени анализи, мен ошо толук мен ошондо ойлоп жүргөм, булар расчет менен жасады. 1 миллион 200 000 доллар бир жылда ошол схемада иштегендердин чөнтөгүнө кетип аткан. Муну биз бюджетке кайрыйбыз. Ошон үчүн мусорду дагы тазалаганды, тияка заводдун сортировкасын баарын ордуна коебуз буюрса. Шоковый путь культурного развития. Менин атым Азамат. Биздин мисалы шаар барган сайын жаңы имараттар курулуп, жаңы заманбап проектилер менен жаңы имараттар курулганда шаардын көркү барган сайын жакшырып барат. Бирок ошол эле таштандылар ошол бойдон калууда да шаардын көркүн абдан бузууда. Мисалы шаардын борборунда бараткан жапжаң имараттын жанында жанагындай таштанды таштоочу урналар турат да. Ал эми кээде ар кандай болот экен, кээде тазалаганга жетишпей калып, ошо таштандылар ташып төгүлүп жатат ошол жердечи. Анан мисалы Норвегиянын мисалында кылсак болобу, ошону жок дегенде 1-2-3 жерден мындай пилоттук кылыпчы. Мисалы ал жерде Норвегияда таштанды таштоочу урналарын ачык турбай жердин астында прицеп бар, анын үстүндө капкакты алып эле таштай берет. Прицеп болгондо мисалы аны алмаштырып коет да. Жеңилирээк да болмок, каражат да азыраак кетмек, анан көркүн дагы кичине жакшыртмак деген. Туура. Мунун эки варианты бар. Биз азыр карап аткан вариант. Бирөөсү өзгөчө мына жаңы курулушту үйлөрдү кургандарда биз проектке ошону залажить этебиз. Жана силер айтып аткан подземный мусорный контейнерлер. Анын эң эле жасоонун жолу, механизмдери, проекттери бизде бар. Ошол эле биздин иштеп аткан мусоробоздорго да туура келет, алып келет. Өзүнүн жанагы гидравлический шлангты кошот, мусорный контейнер өйдө көтөрүлөт, жүктөп алды, жапты, үстүн жабылып калат. Мына ушундай механизм бар. Бул бир вариант. Экинчи вариант, эгер биз мусоро перерабатывающий завод кура турган болсок, бул Ташкенттин варианты. Ошол жерге жана биздин көчөдө жүргөн жумуш жок адамдар чачып, анан жана пластиковый бутылкалар чогуп чачып кетип атпайбы, ошол жака доступ болбойт. 900 точкага биз мусороприемный нерсени жасаш керек. Биз азыр 4 районда 4 жасап атабыз. Ал жерде киши иштейт. Биз анализ кылып көрдүк Ташкенттин примеринде. Ошол жерде иштеп аткан адам биздин балдар да барып келди. 500дөн 1000 долларга чейин акча табат экен. Зато биздин биринчиден биздин элдер жумуш орун менен камсыз болуп атат. Ал ошол жерде күнү түн ошол жерде болот. Айда душовой болот. Жанагы автомойкаларда жууп аткан жууа турган оборудованиеси болот. Таза, таптаза кылып ошол жерден сортировка кылып жөнөтөт да заводко жөнөтөт. Эки вариантын карап атабыз. Бирок бул нерсени биз комплексно чечиш керек. Эгер биз ошол жерлерди 9 частный компанияларда бар, биз куралы жер бергиле, ошол мусорду биз кабыл алабыз деген. Бул мусорозаводдун доходный части болуп атат да. Эгер муну биз частный компанияга берип салсак, эртең куруп аткан мусороперерабатывающий заводдун окупаемости, рентабельности болбой калат да. Ошону биз азыр буйруса бир единый оператор кылабыз. Единый оператор управление твердым бытовым отходом полный управлять этет. Чогултуп төккөндөн баштап, сортировкасынан баштап, жеткизгенден баштап, заводдун ичиндеги түшкөн акчасына бир оператор караш керек. Мына бул сунушуң абдан туура. Анан жана курулуш компанияларына проектти биз закладывать этип атабыз. Подземный курасыңар компаниянын эсебинен деп. Дагы кысыруу ошол эле Норвегиянын мисалында. Мисалы Норвегия таза суунун өлкөсү, ал менен абдан сыймыктанышат. Кранына таптаза суу чыгат, биздин легендерден таза суу чыгат да. Ичсең тим эле биздин жана булактын суусундай. Биз таза суунун мекени болуп качанкыга чейин мисалы Бишкек шаарында хлор суу ичишибиз керек. Эмнеге жаңы проекттерди алып келбейсиздер? Мисалы хлор суу ичкибиз келбей, кээде мисалы дүкөндөн мондай баклажкада суулар сатылганга туура келип атат да. Элдин көбү тоо жактан булактан суу ташып келип ичкендер да бар. Мисалы эмнеге озон менен тазаласа болбойт бизде? Бул
Биринчиден суу жөнүндө сиздерге айтып коеюн. Мына мен өзүм лично бул кызматка келелек эле суу менен алектенип көрдүм да. Сиздер айтып аткан жана легенда, башка суулардын аттарын айтпай эле коеюн. Биздин Бишкек водоканалынын лабораториясы бар. Көкжар микрорайонунда турат. Биздин крандан сууду куюп, анан кийин ошо легенданы кайсы кааласаңыз сууду алып барып берсеңиз, лаборатория чыгарып берет. Эң таза суу Бишкекте. Мен сиздерге официально мына мен медиктерге дагы баарына сиздерге айтып коеюн. Эң таза суу биздин водоканалдын суусу. Курамында хлор болуп атпайбы? Хлор бар. Ушул маселе бар. Эгер хлорусу жок кылсак, анан жанагы бизде жанагы фильтрлерди коюп сатышып атпайбы? Бүт полезный минеральный заттардын баарын тең алып коет, тазалап салат. Это как адам ден соолугу үчүн анын анча деле пайдасы болбойт. Мен сиздерге официально айтып коеюн. Ошон үчүн мына хлор маселесин биз өзүң айткандай туура кылсак, биздин крандагы суу таптаза, муну ичсек болот. Эң пайдалуу суу крандагы суу. Себеби деген жана фильтрлерин биз алмаштырбайбыз да, жанагы биз коюп атабыз, фильтр деген улам 1-2 ай, 3 айда алмаштырып туруш керек. Биз алмаштырып коюп койбойбуз. Анан фильтр тура берет. Фильтр 1 жылдап, 2 жылдап турат. Наоборот, ошол жерге жанагы микробтор ошол жерде калат дагы, биз өзүбүздү наоборот ошондой акыбалга алып келип атабыз да. Эгер крандагы мына водоканалдын суусун, эгер жана хлорун туура кылып эметсек, эң пайдалуу суу. Эч кандай 4-5 миңге аны фильтрден коюп да кереги жок. Мен ушул озон менен тазалаш керек болот. Ошону карап көрсөк болот. Хлордон арылабыз. Болот. Эми азыр деген водоканалдын дагы мындай финансовый положениесин билип атасыздар. Ошон үчүн алар кредит алышка туура келип атат. Бирок азыр жаңы технологиянын заманы, биз сөзсүз мындай жаңы технологияны колдонушубуз керек. Мен ойлойм, буга көп деле акча кетпейт, көп деле акча кетпейт. Муну менен иштеш керек. Маселе бар. Можно последний вопрос по поводу вот этой фирмы эстонской компании Ehitus, да, по-моему, которая должна была рекультивировать свалку. Кто будет восстанавливать эти средства, затраченные, да, на рекультивацию и на строительство? Понесут ли ну, то есть, как бы вы говорите, что прокуратура разбирается, непонятно, кто это будет компенсировать эти средства, чтобы мэрия выплатила долги? Да, вопрос очень хороший. Я как приступил на эту должность, этот вопрос поднимал, потому что 15 миллионов евро неэффективно использовался. Это даже нет спора. Когда выезжали депутаты Жогорку Кеңеша на свалочный полигон, я просил депутатов Жогорку Кеңеша, которые туда пришли, это дали поручение прокуратуре, дали оценку и назвали имена, кто в этом виноват. Не говорит просто, или это компания, или это мэрия, или там свалочный полигон, имена что назвали. Петров, Сидоров, Ахмат, Ташмат пускай называют. Но я тоже жду от прокуратуры, когда дадут нам заключение. Более того, скажу, парк Антамак. До сих пор мы в эксплуатации не можем принимать, потому что тоже там какие-то следственные мероприятия идет. Ну, к сожалению, 2 года прошло, заключения нету. То есть прокуратура полгода ищет? Ну... Ищет, да. Поэтому или должны дать нам заключение, или кого наказать, кого привлекать, пожалуйста, пусть привлекает, называет имена, а мы дальше должны работать. Не ждать, когда нам через 2 года или через 5 лет дадут свое заключение. По свалочному полигону и по Антамаку то же самое. Хороший вопрос. У меня еще вопрос. Ранее сообщалось, что мэрия Бишкека планирует затконить все дома, которые были построены самовольно. О каких конкретно участках идет речь, и не будет ли это прецедентно просто захватывать участки муниципальные? Да, южная планировочная зона, первый, потому что там очень большие участки были выделены в аренду. 284 участка, кому гектар, кому 5 гектаров, кому 10 гектаров. Этот вопрос мы в мэрии подняли. Полный пакет документов я отдал Генеральной прокуратуре и СМБ. Сейчас эта комиссия работает в нашей архитектуре. И я надеюсь, будет назвать имена тех людей, которые просто получили, потом чем занимаются, дальше, наверное, скажут. Мы передали 282 участки. Еще последний вопрос. Депутаты БГК ранее просили вас рассмотреть соответствие занимаемой должности вице-мэра Орунтаева. Как вы вот это прокомментируете? Понимаете,
бывают такие моменты, что по каким-то вопросам не находит общий язык. И Орунтаев, и депутаты городского кеңеша тоже работают ради города для решения вопросов. У каждого своей, наверное, точки зрения было. Они просто, эти точки зрения у каждого были разные, из-за этого пошло, наверное, это. Но это, я думаю, обычный рабочий процесс. Бывает. Они недоверие оказывают или письмом обращаются. Есть закон, есть положение. Ну, позиция у нас единая с городским кеңешем. Мы с ними ничего не спорим, ничего не делим. Делить нам нечего. Вместе работаем. Я тоже, как бывший депутат городского кеңеша 3 созывов, я очень уважаю наших депутатов и, соответственно, своих заместителей тоже уважаю.